Диндегилер же пайгамбарбы, же кийин бурмалаганбы, балага конфет берем дегендей эле алдаган да. Мына мынтип атат: эркектерин дейт, эркектерге эле маани берген. Анткени эркек аялды ура алат, эркек кылыч көтөрүп сыртка чыга алат, эркек бурулуш кыла алат. Ошон үчүн эле мынтип койгон, эркектер үчүн эле берилген сыяктуу да динчи. Төрт катын алсаң болот дейт. Анан талак окуй, кайра башканы жаңырта бер дейт. Же болбосо өлгөндөн кийин дейт, бейишке барганда шарап агып турат экен, кыздар бийлеп турат экен, жаман көп экен аяктачы. Баягы балага алдагандай болуп атасың да: сен чоңойгондо могуну берем, сен барып келе калсаң, конфет берем, сен барып келе калсаң, пул берем дегендей эле. А кыргызчылыкта, деги эле кыргызда аялга өтө маани берет. Бул кыргызчылыкта.